Ассалому алейкум, достор! Баарыңыздарга жалындуу салам. Бүгүн Америка Кошмо Штатында 23-июнь. Караван ресторанында, кудай буюрса, Адал Мит маркетинин ачылышы болуп жатат. Чакырылган коноктордун бүт баары унааларын бул жака токтотуп, Караван ресторанына кирип жатышат. Анда ресторандын ичине кирели, достор, видеобузду уланталы. Келген коноктор акырындан кирип атышат. Мына бул жакта дагы «Адал Мит маркети» деп жазылып турат, достор. Коноктор кирип келгенде бул жака баннер илип коюшуптур. Учурашып, анан сүрөткө түшүп, анан жайгашып жатышат. Место, да, место жайгашып жатасыздар. Келиңиздер, саламатсыздарбы? Ордуңузда любое свободное место занимайте. Стоят, ждут тебя, да? Мы постараемся быстренько, да? Так, друзья, пожалуйста, насаживаемся. Еще буквально два-три гостя подъезжают, чтобы. Кандай, Адилет, жакшыбы иштер? Кандай, салам эке? Иштериң болуп атабы? Болуп атат акырындан. Көңүл жакшы. Адал Миттин ачылышына келип калдың. Ооба. Биякта жубайың, жубайың ортоңор келип калдыңар да. Жубайыңар менин карындашым болот экен. Ооба. Покровкадан. Өзүң Тоңдон. Тоңдон. А, жакшы. Кандайсыңар, жигиттер, жакшыбы? Адал Миттин ачылышына келип калдыңар. Кандай иштер болуп атабы? Жакшы, байке, жакшы. Өтө эттүү кече деп отурабыз. Мясная вечеринка. Сенден өзүнчө интервью алыш керек да, бакылдап сонун сүйлөйсүң. Иә, экөөбүз кезиккенде тер жазабыз да, сүйлөшүп атып. Анан өзүнчө сүйлөп берейин. Ооба, өзүнчө, э. Кандайсыңар, жигиттер? Кандайсыз, жакшы турасыз? Иштериңиз болуп атат. На открытии великолепного, именно халяльного маркета «Адал Мит». И всех мы рады приветствовать. Здравствуйте. Меня зовут Нурсултан Абдулаев, и для меня это честь сегодня, да, можно, в принципе, свет для меня нормально. Для меня честь сегодня это открывать, и будет честь пригласить самого основателя. Но перед этим я должен обозначить некоторые моменты. Сегодня очень много, помимо крутых и богатых гостей, много медийных личностей. И это послание для вас. Перед тем, как мы пригласим самого основателя, на открытие приехал наш артист. Под ваши аплодисменты прямиком из Кыргызстана. Баястан, приглашаем. Ассалому алейкум, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Көңүл отуралы. Окей. Сага жараша, мага жараша. Сага жараша, мага жараша. Окей. Жаныма келчи. Керек болсо жаным, каным, заманчынын бардык жылдыздарынан. Керек болсун баарынан, бүт баарынан. Көп кыздардын арасынан жалгыз сени. Октой, кой, кой, муздак муз болсом, менин сезимим жоктой. Айтса, менде күнөөм барбы сени эркелеткенде? Айтса, менде күнөөм барбы барып эртелеткенде? Себеби мен сени кой дегим келбейт, сен жок жашооду коегум келбейт. Вертолет сууга конобу делбейт, айлай жок, бирок жылуу көзүр мендей. Сезим колдоп турабыз, барбызбы? Эй, эй, эй. Оорулардын жүрөктүн нагышы, жүрөгүмдү коюп кой, жүрөк бассам коюп кой, ордуна сен коюп кой, коюп кой, коюп кой, эй. Эй, эй, жогору болуңуздар. Жүрөгүмдөн музыка. Дастан, спасибо большое, замечательно. Ну и после такого музыкального мяса, да, это основная наша, основная пища, основной рацион. И здесь, в Америке, где-то это было труднодоступно, либо же по ценам не подходило. Поэтому это не просто магазин, это не просто бизнес, это целый проект для того, чтобы мы могли качественное мясо кушать. Но об этом всем, наверное, Зиябедин сам расскажет. Под ваши аплодисменты. Ассалому алейкум баарыңыздарга, урматтуу коноктор, жакындарыбыз, досторубуз, урматтуу, сый урматтуу конокторубуз, баарыңыздарды бүгүн көргөнгө аябай кубанычтабыз. Бүгүн биздин баягы англисче айтканда Day X деп коет, ошол күн жетип келди. Бул күндүн артында аябай оор күндөр болду. Бул проект бизге 8 ай убагында ордуна бутуна турду. Ошондуктан биринчи бул проекттин башынан баштап бизге жөлөк болуп жүргөн адамдарды белгилеп кетким келип атат. Бул аябай белгилүү адамдар мен үчүн, сыйлайм, урматтайм. Ошон үчүн биринчиден менин бул түбөлүк спутницам деп айтып кетейин, ар дайым жанымда жүргөн, баардык убакыттарда бирге болгон адамым, менин бизнес партнерум, жашоолук партнерум Даткайымды чакырсам. Дагы бир адам ушул проектте өзгөчөлөнүп, мен менен жана жан, иш болсо ишин таштап, айтканда ар бир телефон звонокко, жумушка кайдыгер карабай, мындай баардыгын убакыт саатында бүтүргөн менин партнерлорумдун бири Элмир. Кол чабып койсоңуздар. Дагы бир адам, Адал Митти Адал Мит кылган, аябай чоң көмөктөшүн кошкон биздин project менеджер, супер маркетолог Чикаго Алтынай. Чоң рахмат. Дагы биздин команда бар. Бүгүн биз полностью operation дебиз, магазинде балдар иштеп атышат, магазинди жалгыз калтырган жокпуз. Барып эт алам десеңиздер, свежий даяр эт бар. Ошондуктан бүгүн бул жерге топтолдук. Биздин эмне үчүн, силерде суроо жаралып болсо керек, эмне үчүн Караванда, эмне үчүн Адал Митке барган жокпуз деп. Биз эки этапта өтөт бул ачылыш. Биринчиси, бул жерде ушу жакындарды топтоп, биздин Адал Мит жөнүндө, биздин кандай мындай сыйлыктарыбыз бар, кандай ушундай эмне менен биз сыймыктанабыз бул Адал Мит менен, ушуларды силерге билдирип кетейин дедик. Биринчи этапы бул жерде өтөт. Андан кийин баардыгыбыз чогуу топтолуп барабыз, официальный часть ин, лентаны кесүү церемониясы Адал Митте өтөт. Ошондуктан силерге презентацияны баштап берейин, уруксат берсеңиздер. Чоң рахмат. Короче, вот неожиданно. Нравится процесс тоже, знаешь? Нет, прикольно? также официально открыть. Под ваши аплодисменты приглашается генеральный консул Болотбек Ибрагимович. Полтавы. Көз тийбесин, Чикагодо эле, Иллинойдо эле бир 30дан ашык кафе, ресторандарыбыз ачылып атат. Мына эми, кудай буюрса, мындай магазиндер ачылып атат. Магазиндердин ичинен дагы ушу Адал деген атайын бир өзүнчө бир атайындаштырылган магазиндер ачылып атат. Кыргыз жаранынын ийгилиги — бул Кыргызстандын ийгилиги. Ар бир кыргыз жарандыгынын жетишкендиги — бул Кыргызстандын жетишкендиги. Биз ар бир кыргыз жаранынын кичинекей болобу, чоң болобу, ийгилигине, жетишкендигине биз дайыма кубанычтабыз, биз дайыма тең бөлөбүз. Анткени биз, кыргыз мамлекети, биз өзүбүздүн жарандарыбыз менен байбыз, а биздин жарандар, кыргыз мамлекетибиз бар, биз ошол мамлекетибиз менен бактылуубуз. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Абдан кубанычтуу, жакшы иш-чара болуп атат. Зияш менен Аткайым кызыбыз, жолуңар шыдыр болсун, жолдошуңар кыдыр болуп, мына атаңар айткандай, ак эмгектин үстүндө ар дайым ар жакшылыктар жаралат. Эмгегиңерди кыла бергиле, эл үчүн, жер үчүн ар бир кылганыңардын баары тең ушул жакта отурган элдин берген батасы менен агарып көгөргүлө, бар болгула, жолуңар шыдыр болсун. Улуттук ырлардан Муса атабыздын «Сагынам» деген ырын ырдап берейин. Сагынам гана сени, санадым гана эстеп. Кайсы гана күнүңөй өчүрүп, жүрөктүн гана күйгөн ой жалынын, ай, жалынын. Ар кимдин гана ойлойт. Алтыным карагаман жүрөк аралашаган ойнор бир жүрүп, акындын гана сүйгөн ой жүрөк. Ой, жүрөгүм. Браво! Браво, браво, браво. Бакыт, чоң рахмат. Сен наркта кыргыздын нукура дүкөнүн ачып атыптырсың. Кудай кут кылсын, мына консул мырза айткандай, күндөн күнгө биздин жаштар ишканаларды ачып көбөйүп атат. Бул аябай жакшы көрүнүш. Кечээки эле келген студенттер, кечээки эле келген жөнөкөй балдар бүгүн чоң чоң ишкерлер болуп, жакшы кызматтарга барып, мына жаңылыктарды угуп атабыз, банктарга барып, чоң чоң компанияларды барып ушинтип атат. Бул биз үчүн чоң жетишкендик, муну менен сыймыктаныш керек. Кыргызда сөз бар: «Аял жакшы, эр жакшы» деген. Сен Даткайымды жакшы айтып кеттиң, баягы жашоодо эле эмес, иште дагы жакшы партнер депчи. Кулагыңдын кужурун жеп, кечинде келгенде мээңе чай кайнатып турса, эт эмес, өзүңдүн этиң да жок калмак магазиниңде. Ошон үчүн, Даткайым, сага рахмат. Даткайым, баягы кыргызда мындай сөз бар: «Катын албай, кайын ал» деген сөз бар, туурабы? Кыргызда кимдин кызын аласың деп сураганда, анан барып алдын ала көрүп, анан энеси кандай, энесин көрүп кызын ал дейт, атасы кандай, эл арасында кандай кадыр баркы бар деп. Анан Зияш кыйын жигит экен да, келечекти тетияктын бери билген да, кайнатасы акыры ушул жерге келерин, баары ушундай. Бирок мен кайнатанын кызматы жөнүндө айтпайын. Эми бул киши, көрүп атасыңар, жөнөкөй, жөнөкөй адам. Мына ушундай жөнөкөй болгон үчүн кайненең дагы, кайнатаң дагы алтын кишилер экен. Мен да адам катары айтайын. Эми кызматчы десең, Кылыч байке мактап, кошоноктонуп атат деп чыгасыңар. Адам катары экөө алтын кишилер экен, себеби алтындай кызды тарбиялаптыр. Мен келгенден бери ушу байкап атам экөөңөрдүн мамилеңерди, Даткайымдын адамдарга болгон мамилесин. Ушундай колукту менен сен өзө эле турган жигитсиң да, тем более моундай кайын журт мененчи. Кудай таалам берекесин берсин дейли. Бирок чындыгында халал боло турган көптөгөн нерселер бар, урматтуу бир туугандар. Эт негизги нерсе, чын. Бирок Кытайга биздин кыргыздар барат экен дагы, кытайлар менен сүйлөшүп, аларга товар заказ берет экен дагы, эмне заказ билесиздер да? «Made in Турция» деп жаздырат экен. Урматтуу коноктор, таамыңыздар таттуу болсун. Бүгүнкү ушул иш чарага бизди атайын чакырган Зияш менен Даткайымга чоң рахмат. Иштерине ийгилик, Кудай Таала буюрса, ушул жакшыга ниет кылган иштерине береке берсин. Мага аябай жакты, Адал деп, Адал Мит деп тандашыптыр. Бул аябай жакшы бир тандалган нерсе, себеби бул барган сайын бренд да болуп калат. Адал деген сөз менен башталып отуруп, анда адамдарда халал деген түшүнүк болсо, ошо убакыт менен өтүп барып, балким халалды өтүп басып кетип, адалга өтүп кетишибиз мүмкүн. Анан анда сиздер утук силердики болот буюрса. Жалпыңыздар кош келипсиздер Караван ресторанына. Зияш, Даткайым, мен силерди аябай үлгүлүү үй бүлө катары көрөм, аябай суктанабыз, жубайыма дагы айтам силер жөнүндө. Анан силердин баштаган ишиңер ийгиликтүү болсун, ар дайым бактылуу болгула, эч качан оорубагыла. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор! Зияш байке, жеңе, бүгүнкү сиздердин жашооңуздардагы эң жакшы күндөрдүн бири. Мындай Адал Мит маркеттерден келечекте Чикагодо эмес, Америкадагы бүткүл кыргыздар жашаган, мусулмандар жашаган жерлерде маркеттерди ачасыздар деген үмүттөбүз. Өсө бергиле, өнө бергиле, Адал Мит өсө берсин. Ассалому алейкум, урматтуу жалпы мекендештер, коноктор! Чындыгында бүгүн аябай сонун күн. Бул тарых, эң алгачкы, мынакей Адал Миттин алгачкы күнү. Достор, биз Караван ресторанынан чыгып, мекендештердин баары болуп, Адал Мит маркетине келип калдык. Кудай буюрса, кызыл лента кесилет. Анда азыр мияктан эме ичин бир сыйра көрүп чыгалы. Буякта мына өзүңүздөр көргөндөй Адал Мит деп турат. Ичин бир сыйра сиздерге көрсөтүп коелу. Мыякта Зияш дагы, Даткайым да жүрөт. Мекендештерден тышкары дагы бул жакта адамдар бар болуш керек, эт алабыз деген. Ассалому алейкум, кандай турасыңар? Жакшы иштер? Настроение жакшыбы? Адал Миттин открытиясына келип калдык, ачылышына. Кызыл лентаны кесебиз деп. Азыр сырттан лентаны ачып, эме алып киргенден кийин тамактарды баштайбыз. А, тамактарды таратып, э? Азыр мен ичин бир сыйра тартып алайын деп атам, пока элдер кире электе. Хорошо. Жакшы, абдан сонун. Биздин работабызды тартып алыңыз. Жабос Kitchen. А, ооба, Жабос Kitchen деп силер деген Чикагону кармап алып калбай атыңарбы? Жана мекендештерге баягы эмеге чыгат, жакшылыктар болот, пикниктерге чыгат. Жалаң эле. Магазиндердин открытиялары, салондордун ушундай открытие эмелерге, тойлорго кызматка даярбыз. Азыр монун баарын силер өзүңөр даярдап келдиңер, э? Ачылышка даярдап, э? Анда Жабос Kitchenдин даярдап келген тамак ашын бир сыйра көрсөтүп коелу. Мына, достор, Чикагодо болуп калсаңыздар, Америкага келсеңиздер, Жабос Kitchenге заказ берсеңиздер, тойлордо, жакшылыктарда, пикниктерде ушундай сонун продукциясын алып келет. Мына, Адал Мит деп торт да даярдап коюшуптур. Биякта жигиттер профессиональный камера менен видео тартып атышат. Эттин түрлөрүнүн бүт баары турат. Тооктун эти, коёндун эти, койдун эти, уйдун эти деген сыяктуу. Мекендештер келип заказ берет экен, шашлыкке, стейкке деп баардык нерсенин баарын. Биякта мына жалаң тооктун эттери экен. Биякта уже даярдап атышпайбы? Э? Бияктан даярдалат экен. Кандай, жакшы иштер? Бияктан даярдап атпайсыңар сразу эле. Элдер заказ бергенге жараша өздөрү бияктан бат эле ары бери кылып, свежий кылып даярдап берет экенсиңер, э? Абдан. Баардык түрлүү эттер бар. Койдун эти бар, уйдун. Биякта көбүнчө эле биздин мекендештер иштейт го, э? Биздикилер. Жакшы, азаматсыңар. Керек нерсе да, бул керек нерсе. Көптөгөн мекендештер келип атпайбы Америкага, жана ушул керек да. Койдун эти, уйдун эти свежий, күнүнө. Коёндун эти, тооктун эти. Баардык. Крокодилдин эти барбы, крокодил? Крокодил А, жокпу, пока э, крокодил? Кудай буюрса, крокодилдин эти да болот экен. Крокодил халал болсо, соёбуз. Бирок крокодилди союш оор го дейм, э? Халал болсо, соёбуз. Жакшы. Дегустация кылыппы? Артында окшойт, тамош. Итак, кто меня слышит, поднимите одну руку. Кто меня видит, обе руки поднимите. Аплодисменты сами себе. И мы начинаем. Вот мы и переместились прямо, вот 5 минут назад были в караване, но вот основное место, где теперь с сегодняшнего дня вы можете покупать, приезжать все для своего дома. Для официального разрезания ленты сейчас у нас есть уже все, но перед этим мы приглашаем также нашего специального гостя из Бишкека Баястана. Аплодисменты. Мына, кандай, жакшыбы? И эне тили сүйгөндөр барбы бул жерде? Че-то жок окшойт, э? Сеники, биздики ки. Кол жерде төрөлгөм деп ойлойм ар дайым. Төрт мезгил мекенимде күз, кыш, жаз жайы. Дайым элимдин алаканы жайып, жууруканым буюрса берет баарыбызга нан чайып. Мен ишенген адамдар бар, алар мага ишенет. Бир максатты көздөсөк, бошонобуз ишенип. Бийик учуп бүркүт сымал Ала Тоонун үстүндө. Чогулдайбыз, кетиңиздер. Бул чыгарма меники, менин энекемдики, угармандыкы, сеники. Бизге кыргыз тил сабагын берген эжекеники. Сөзүм менин мекенимдики, сөзүм менин энекемдики, бул жашоонуку, сеники. Сага кыргыз тил Жарыялагандай, бүгүн 3 PMге деп. Кимдин мүмкүнчүлүктөрү болсо, келиңиздер. Бул жерге Кыргызстандан келген жылкычылар өздөрү ачылыш кылып берип атат. Азыр лента кесебиз. Бул баштап официальный ачык. Жакшы, таза, адал эт алып кеткен келиңиздер. Ишиңизге ийгилик. Эгер шашлык жейм десе, той өткөрөм десе, любой мероприятияга эт даяр, свежий всегда. Номер телефондорду айта кетебиз. Бизге достук сабагын берген эжекеники. Сөзүм менин мекендики. Ассалам алейкум. Сөзүм менин мекендики. Бул жашоо, бул сеники. Кудай таалам ушул жерден Зияш менен куттуктайм. Элге, жерге кызмат кылган инсандардан болуп, жакшы иштерди иштеп, элге кызмат кылсын. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан-нар. Аллаху акбар. Ну что, официально всех приглашаю внутрь. Зайдите, обнимите, поцелуйте, поздравьте наших Зияш и Даткаим. И также от каждого сегодня ждем историю в вашем инстаграме, в социальных сетях. Отмечаем Адал Мит и приглашаем всех сюда. Вас ждет пикник и шашлыки от Адал Мит. Заходим на шашлыки!